Сахасыргер капиталны ремюнихин төлөбүргө сахырбы жонго компенсация бусыл атыржага итен берилер. Улары кириагаттан манны компенсациянын төхөкү туганда тоо документтенери. Сихили Мирослав Бочгорев билисте. Жакуска Короталыктагы агуын бир саастагы бетерен Анна Данилова бус окунтуунан радиоттан, телевидентен истен көрөн билбейт. Кини субсидия агентства терилте Короттагы филиалгар документтерин туттарары келен олорор. Мен курдук саастагтар кулубрук эди билбеттер субсидия да компенсация да тугунан да. Онун болон мен кулубрук жана эмехтерлер деген товаристер бар, подругалар бар, итини этерим сөп булары болду. Ол курдук капиталны өрөмөн компенсациядын хеттуан саастырын аспыт ыты кыржагастар бээн бирыгынын алалар. Онтон агуон саан аспыт жан сүз бирыгынын төлөттөрөлөр. Субсидия агентства терилте саяпкалары хомуюнан жарыктанар. Белеңи тургунан республика дүнөн 36 филиалга кыржагастардан 2 тыгын Чакеринга саяпка кирде. Онуха күн бүгүн 1,5 миллион солковой суммалак компенсация оңолуна. Капитальный ремонт берилер компенсация. Аны бу жандар сөпкөй дөктөрүн анда. Сорок жандар үйдүбүлөрүнүн бу жерлерин акылаатын, мостатын улар бүттөргөр улар компенсация курдук өйдүлөр. Жиңинен бу компенсация элбак квартиралар олорор жерлерге яйы капитальный взнос көтөлүр. Взностергер компенсация болар. Онтон агуону саастаак Татьяна Сивцева капитальный өрмөн ихин төлөбүргө компенсация ыларын туунан бүгүн саңа билбейт. Элбе квартиралах дия олору жонорга компенсация төлөнөр бит капитаны ремонтнаргар ону билдим ону туу документтер тогуз справкалар наады болаларын ону жамын катаманны келемин билдим. Оны бу жондор бурдук каляндар манны бишектерин көшектерин наада ремонго катчы ылаларын туунан. Саяпкаларын бастыгынан бербит жан намно компенсациятын ылан үйөрүүтө өгүз. Билигин бары филиалга уна элбек өңүн оңорор кийинге саяпканы туталар олор. Бирэменен катчактагын сок. Ол курдук кахан документин сиздин да келен туттараган. Желяк документка кирбит данная сөптү беспет боллагана Жакускага бар Казбиди же ИЭнин суото учоту элбек квартиралар желер капиталына өрмөндөрүн фондатыгар кирен билсагат. Холбур тумбу эн диярна кодохна эн диен кине тюдан квадратный метр боллагана эн диен хайдах материал тан холу тумбу тахор таз диеду маз диеду тахор лифта боллан эн тюдан квадратный метр ан алсу койга хайдалтан түгүлүгүн лива болла алта койга диен холбур маз боллана үсө кой алта оңу түгүлүгүн ол бүтөйк хыпраталада эн фонд капитального ремонта төлөктөх төлөбүрүн болар. Түмүктөн эттекке 90-й магнаги күнүттөн капиталны өрмөн тарифа улатыга. Онан кемигер усунуу төлөн компенсацияны ылын. Мирослав Бочкарев, Евгений Лугинов, Саха телевидента, Жакуска.